Ассалам алейкум, Москвада туугандар! Силерге сонун жаңылык. Мынакей, орозонун айында, буюрса, Кыргызстандан жакшы жаңылык келди. Мына бияка келгиле. Мына жаңы келип, КамАЗ токтоп, эми ачып атат. Мынакей, бисмилла деп, полный КамАЗ. Канча түр алма келди, байке? Төрт түр. Төрт түр алма келди. Бай, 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 жытын уруп аткан. Бияк караңлачы, орозодо жаман курсак ачырат го, туугандар. Мына, бисмилла деп эле көргүзөйүн. Мына алмаларчы. Бул байкелерди өтө мен көптөн бери тааныйм, алдабайт. Мощный алма. Мындай алма көптөн бери көрө элекпиз, жей элекпиз, туугандар. Алтындарым, мынакей, уккула. Болгону бир ящикте 8 килограмм экен. Бир ящик 900 рубльдан, бул жерден келип алып кетсеңер. Ал эми эгер үйгө доставка кыла турган болсо, анда 1000 рубльдан болот. Бирок 6-7 ящиктен заказ кылыш керек. Эми орозодо эки үч тууган чогулуп заказ кылсаңар, жеткирип берет экен. Доставкасы да бар экен. Могу алманычы азыр мындай жебей туруп эле орозодо билип атам да, мощный экен. Мынакей, мен да алып кетип атам, туугандар. Анан сураныч, башка группаларга, досторго, баарына жибергиле. КамАЗ полный, буну сатып бүтүрөлү, буюрса. Баарыңыздарды чакырам, туугандар. Ийгилик баарыңарга!